Ассалому алейкум, ардактуу кыргыз эли, кайрымдуу кыргыз эли! Ушул орозо айында кылып аткан дубаңыздар, жакшылыгыңыздар кабыл болсун сиздерге, Аллах ыраазы болсун. Ушул күндө биздин баарыбыздын башыбызды бириктирип аткан ушул кичинекей наристелерибиз Хамза менен Асландын ден соолугуна кайдыгер карабаган жалпы баары кыргыздарга, кыргыз элине Аллах ыраазы болсун. Анын ичинде ушул биздин кыргыздын аттуу баштуу блогерлери жана маданият өкүлдөрүнө Аллах ыраазы болсун. Мынакей, азыр Хамзага дагы акчалар чогулуп бүтүптүр, эми Асланга да чогултканга баарыбыз жардам берели, биз бири бирибизге керекпиз. Түркүн тагдыр, түркүн сыр бир калаада. Түндү уйкусуз узатты кимдер гана. Болсо дагы жалганда түркүн нерсе оорубасын дүйнөдө бир да бала. Ал ушул бир жумадан бери Хамза менен Асландын өмүрү үчүн деп, ден соолугу үчүн деп жаамы кыргыз журтубуз күрөшүп жатат. Адамга адам керек экен. Бул күндөр өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүңдей. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүңдей. Бул сыноолор өтүп кетер, жамандын артынан жакшы келер. Амалыңды сынап турар, бул күндө адамга адам керек. Амалыңды сынап турар, бул күндө адамга адам керек. Бүгүн Хамза үчүн, Аслан үчүн жан үрөп, түндү уйкусуз калтырып, алардын ден соолугу үчүн күрөшүп жаткан, чуркап жаткан, акча тыйын чогултуп жаткан баардык бир туугандардан жараткан Кудайым ыраазы болсун. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бириксек тоодой иштер колубуздан келет экен. Бар бол, кыргыз! Улут белек оңгусу билинбеген, уруу белек уюгу бириндеген, уюткусу жок беле жет атаңдын улуулугун боюна сиңирбеген. Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган билик кыргыз, бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик, кыргыз. Тегиң жаман болчубу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен, мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен. Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз, сан миң жылды карыткан тархың бар, сай-сайларга бөлүнбөй бирик, кыргыз. Наадан белең тегиңдин дилин бузган, найнык белең элиңдин тилин бузган, ырксыз белек ырысы ыдыраган, ынтымактуу журтуңдун жигин бузган. Намысыңды, наркыңды билип, кыргыз, нагыз улуу дүйнөңө кирип, кыргыз, кокту колот жериңди кое туруп, кол башында муштумдай бирик, кыргыз. Эл ичинен эрлери качкан жаман, жең ичинен жерлерин саткан жаман, күлкүсүнөн күйүтү арбын болуп, күндүз күнү кызарып баткан жаман. Кайра башкы каныңа сиңип, кыргыз, кастарыңды башкага тигип, кыргыз, кайырчыдай жер кезип жүрө бербей, кадырыңды кетирбей бирик, кыргыз. Садага чаап салтыңды кечкен болбойт, келечектин кендирин кескен болбойт. Ыйман, абир, арыңды сыйрып салып, ырыскыңды ыгы жок тепкен болбойт. Бууданыңды кайрадан минип, кыргыз, бүт милдетти мойнуңа илип, кыргыз, башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүнө бирик, кыргыз. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө, тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, тыштан келген жардамды күтпөгүлө. Турпагыңа белгиңди чийип, кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик, кыргыз. Түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик, кыргыз. Кыргыйдай илгири болсун кылыч тактын жанына, 40 жигитими табалады кыраным менин багыма. Кырылышар жол болсо, чайбай киргин жабыма, жан аябай кирели жат душманга жабыма. Кур салсак, бирге салабыз, кыргылаш өскөн балабыз. Уруштуу болсок баарыбыз, баатырдык такты алабыз, эч душманга кор кылбай. Кыргыз, кыпчак элимдин кырылган өчүн албасам, кырчылдашып калмага кызыл кыргын салбасам, Курманбек аты мактанган курусун менин даңазам. Камыналы жигиттер кара таңдай калмага, өрт жалындай күч менен өткөн өчтү алмага. Өксүгөн элдин айынан өткөн күнгө мен капа, тууган элдин убалы мени кантип уктатат? Мындай ишти ойлонсом. Айырмасы жок каерденбиз, ар жерден биз ар дайым теңбиз. Калкым жеңиз, калкым жеңиз, билбесең, тарыхы бай элденбиз. Калп эле төштү какпай, мен сабырым чыдамкай. Максатыбыз биринчи болуу, биринчини алуу. Эгерменмин, кыргыз, кыргыз дегенденмин. Ала Тоону ээлегенмин, бирок бүт.